Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ушул жер үй сатылат. Телефон номери 0555 62 23 29. Бул жагы мына үйдүн ичи. Бул жакта мына навес, мал, кой, тоок бакканга шарттары түзүлгөн бар. Кааласаңыз баксаңыз болот, болбосо дагы үй салсаңыз эле болот. Чоң жер, иншалла. Ошондо бул жагы мына 40 метр примерно, бул жагы 25. 10 сотик жер. Бул жагы мына дарбаза, бул дарбаза ошо көчөгө чыгат, талаага. Бул забор ушул дарбазага чейин ушул үйгө караштуу. Бул жерден мына лоток өткөндөн кийин бул жака дагы жол кайрадан болуп калат, иншалла. Бул жакта дарактары бар, бардык шарттары түзүлгөн. Үйгө киргенде бул жакта мындай сөрү бар экен. Анан бул жакта мына оң жакка киргенде бул жакта кухня, ашканасы, душ жана кир жууганга мүмкүнчүлүк шарттар түзүлгөн жер. Эми ичкерине киргизбей эле коеру. Сонун жакшы ремонттон өткөн экен. Ошондо эки эшик. Бул жактан кирсеңиз эле болот, наркы жактан кирсеңиз эле болот. Бул жагы мына дагы бир бөлмө. Бул жакта мына дагы бир бөлмө экен. Бул жакта детский комната экен. И бул жака дагы бир эшик. Ушундай бөлмөлөр бар үй экен. Ошондо 1, 2, 3, 4, 4 бөлмөдөн 4 бөлмөлүү үй экен. Ошондо үйдүн ичин көрдүк. Анан ушул мынау сөрүнүн астында бул жерде мына подвал бар экен. Жакшынакай, чоң эле, бирдекелерди сактаганга, мындай консерваларды, дагы башка нерселерди сактаганга чоң жер экен. Ушул үйдө суу, свет, дагы кандай бардык шарттары бар. Бир кызыл китеп. Суу токтобой чыгат, иншалла. Суу напор жакшы. Андан тышкары дагы бул үйдөн ушу 100 метр нарырактан газ труба өткөн. И бул жакта дагы өткөн газ труба. Бул жактагы 100 метр, бул жактагы 100 метр. Ошол жерден улап келсе болот газды. Бул жакка 40 метр, бул жагы 25 метр примерно, плюс-минус менен. Акчасы болсо баасы келишим түрдө. Ушул көрсөтүлгөн номерге чалсаңыздар, өздөрү түшүндүрүп берет, акчасын келишип жашасаңыздар болот. Даяр үй. Ушул мына Латыпжан Камчиев деген көчө, Латыпжан Камчиев атындагы көчө. Ушул жерде, ушул сол жактан акыркы үй. Анан кийин уже тала башталат. Бул жер Кайрыгач айылы. Бул жакта мына Мадумар ата мантыканасы. Бул жерде мектеп, кыздар мектеби, андан кийин ошо Мадумар ата зданиясы. Наракы кичине жүрсө, примерно бир 2 километр ошол жакта Жалал-Абад аркасы. Бул жака кетсеңиз шаарга кетет. Жалал-Абад шаары.